Мамлекетибизде өнүктүрүү ар бир мамлекетте жакшы жашоо бул элдердин өзүнө эле таандык болот экен да. Башкаруучусуна ылайык болот экен. Башкаруучу кандай болсо, кийинкиң да ошондой. Башкаруучуга баары бир болсо, кийинки кол алдында иштегендерге да баары бир экен. Башкаруучу эл деп, журт деп, жанып, күйүп иштесе, кол алдындагылар да кыймылдап иштейт экен. Мен бир нерсени айтып коеюн. Ошо урматтуу президентибиз алдыбызга тапшырма коюп, эң башкысы уюшкан кылмыштуу топ менен жана коррупция менен күрөшүүнү мен алдыма тапшырма кылып койгон. Ошонун негизинде мисалдарды келтирбей эле цифраны айтып коеюн, эсиңиздерге тутуп алыңыздар. Бүгүнкү күндө Кыргызстан мамлекети боюнча 5 жылдын ичинде уюшкан кылмыштуулукка, коррупцияга каршы күрөштөрдүн негизинде мамлекетке 300 миллиард сом акча кайтарылды. 300 миллиард сом акча. Бул деген мамлекеттин бүгүнкү күндөгү 7 миллиард мамлекет азыр 700 миллиард бюджетибиздин жарымы кайтарылды дегендей. Ошондуктан мына бардык жерлерде курулуштар жүрүп атат, жолдор курулуп атат, мектептер курулуп атат, больницалар курулуп атат, садиктерден бери, стадиондордон бери бардыгы ушул акчаларга курулуп атат. Акыркы эле эмелерди айтып коеюн. Жол курулушу боюнча президентибиздин койгон тапшырмасы негизинде эсиме келгенин айтайын, мен бардыгын жазып алып айтыш кыйын. Билесиздер, Ноокат жолуну 15 жылдан бери Ноокат жолунун көйгөйү чечилбейт. 15 жылдан бери. 15 жылдан бери канча президент келип кетти, канча премьер келип кетти, канча бийлик алмашты. Бирок жол чечилбейт. Эл азапта. Мына 2 жылда чечтик ошону. Былтыр жарымын бүтүрдүк, быйыл жарымын бүтүрдүк. Каракулча Өзгөн жолуну быйыл мына 6 айда бүтүрдүк. Кечээ күнү эле Алайдан билесиздер Эркештардан түшүп, бизден машиналар Эркештардан түшүп, Ошко барып, Оштон Өзгөнгө көтөрүлүп, анан кийин мына Түнүк тарабыбызга жөнөйт. Ушулардын жолун ал 150 километр ал объезд. Ошонун жолун кыскартыш үчүн Гүлчө Совет Каракулча жолуну азыр мына баштадык. Кечээ күнү миллиард сом акча бөлүп бердик. 3 эсе кыскарат жол. Анан сырткары Кара Суу Ош жолуна миллиард сом акча бөлүп бердик. Ал мына жасалып атат. Токтогул Чоң Таш жолуна миллиард сом бөлүп бердик. Ал башталып иштелип атат. Андан сырткары мына бул альтернативдүү жол дегенди. Альтернативдүү жолду билесиздер, мындан 3 жыл алдын баягы туура эмес куруп коюшуп, защитный сооружениялар жок. 5 адам көчкүдөн каза болгон. Ошол жерге 2 миллиард акча бөлүп бердик. Азыр защитный сооружениялар куруп атышат. Альтернатив жолду апарып туруп Жалал Абадка такап койгон, Жалал Абад ичинен машина өтө албайт. Ошону объездный жол кылыш үчүн 2 миллиард 800 миллион акча бөлүп бердик. Сафаровка Барпы жолуна. Мына алдагы Кудай кааласа эмдиги жылы бүтөт. Эмдиги жылы альтернатив жол толук бойдон бүтүп, кеминдиктер эгерде түштүккө барабыз дей турган болсоңор, Бишкекке барып, Төбашы менен өтүп жүрбөстөн, могу балыкчы менен барып туруп эле туура эч кандай перевалы жок, Жалал Абадка жетип барасыңар. 4-5 саатта. Мына жолдорду ошентип бүтүрүп атабыз. То есть ушул акчалардын бардыгы мынандай талап тоноочулуктан уурдап кеткендердин колун чаап, ошолордон мамлекет түшүргөн акчалар. Больницалар боюнча айтсам, ар бир район, ар бир жерлерде больницалар курулуп атат. Айрыкча мен көңүл бурганым ушу роддомдорго катуураак көңүл буруп атам. Мамлекетибизде балдарыбыз жакшы шарттарда, келиндерибиз, кыздарыбыз жакшы шарттарда ушу төрөш керек. Балдарыбыз жакшы шарттарда төрөлүп өсүш керек. Көбүрөөк болушубуз керек кыргыздар. Тегерегибиз бүтүндөй эле билесиңер. Көп, биягы миллиард, тиягы миллиондогон 10 миллион, 20 миллион, 40 миллион болуп жатышат. А биз ушуга көңүлдү катуураак бурушубуз керек. Акыркы маалдарда биз ушуга көңүл бурбай койгонбуз. Айтсаң эле айтышат, ой, кайсы жерге барса деле ушу баланы көп төрөткүлө деп айта берет экен деп. Бул тамаша эмес, бул чындык. Буга биз жакшы көңүл бурушубуз керек. Мен мына ата катары айтайын, чоң ата катары айтып атамын. Келиндерибизге, кыздарыбызга кайрыламын. Биз шарттарды түзүп беребиз, Кудай буйрса. То жерлеринде төрөгөн келин кыздарыбызга мына мен былтыр айттым эле, президентибиз ошого жараша указын чыгарды, өкмөт токтому чыкты. 2026 жылдын 1-январынан баштап төрөлгөн биздин то жеринде төрөлгөн балдарыбыздарга 4-чү балага 400 миңден баштап 10-чу балага чейин 2 миллион сомго чейин берилет. Ар бир балага. Мына, пожалуйста, төрөй турган келиндерибиз Москвага барып иштебей, же башкага барып иштебей эле
төрөп эле жакшынакай болуп үйдө отуруп бала чаканын санын көбөйтүп эле айлыкты көбүрөөк алып отурса боло берет. Аган мамлекет күчү жетет, Кудай кааласа.